Султан Раев. Аптанын бешинчи күнү. Аңгеме. Түн ортосу ооп калган. Бүгүнгү жума. Калың түшкөн тумандан аркан байлам аралык көрүнбөйт. Бешимден карай леп-леп жааган кыламык кар кызыл ашыктан өтүп, тоң тиштеген кара жерди сүткө жуугандай агартты. Ат чабым алыстан эле иттердин үргөнүн эшитип, бейтааныш айылга жакын калганын болжоду ал. Улам калың карды малтап, көк муштум колун оозуна тосуп, ысык демине жылытат. Түрмөдөн чыкканы оңдуу күн көрбөдү такыр. Өзөгү карайып, курсагында жел жок. Канча күндөн бери naar тат элек. 2 жумадай шаарда жүрүп, түрмөдөн көрбөгөн машакатты ош жерден көрдү. Өң тааныш адамы болсо эмне? Баары чоочун. Көрүнгөн эле кишиден тыйын тыпыр сураганга бети чыдабады. Тилемчиликти кыртышы асты жактырбайт. Андан көрө уурдаган оокат адал ага. Көнгөн адатка салып, далда жерден бирөөнү жылаңачтап кетсе, ким кой демек аны? Корккон жөнү непада колго түшүп калбаса. Анда иши тамам. Ошол себеп айбар көздөн оолак болгусу келет. Башпаанек табуу шаарда ого эле кыйын. Түнкүсүн темир жол вокзалына түнөп, эптеп ылаасын таап жүрдү. Бу турмуш ага адеп өөн учурады. Көнбөгөндөй туюм сезип, өзүн бу турмушка өгөйсүндү. Устарам изин көрбөгөн сакал муруту төксүйүп, денеси 5 күндөн бери тер жыттанат. Тиши саргарып, оозунда ит өлөт. Мончо десе көзү төрт. Барар жери алыс. Кара Сууга дейре поезд менен 2 күндүк жол. Моминтип ит көрбөгөн турмушка алагдыланып жүрсө жүрө бермек. Негедир бул зек айылын жаш баладай сагынды. 7 жыл түрмөдө жатса да, мынчалык сагынбаган. Кабыргасы кайышпаган. Анан калса, акыркы күндөрү бир галат эле түштөр кирет ага. Көзү ып жумулса эле, каяктагы арбактар байкуш энесин ортого салып, замбилге салып бараткан болушат. Бүгүн да ушуга окшош түш көргөн. Кай балеге жоруй албай, өзүнчө эле бейзада. Вокзалдагы дежур милиция паспортун текшерип, «Бу жерден жоголбосоң, кайдан чыксаң, ошол жерге алып барабыз», – деп опуза кылбаганда, дагы 2-3 күн садаган баштанып жүрмөк беле. Өлөрмандыкка салып, акыры жадаганда өткөн кеткенден аке жакелеп арзыбаган акча сурап көрдү. Эч ким жарты тыйын бербеди. Мындайда көптүн арасынан андай акча берер кишинин чыгышы да арзан эмес. Бу жанда жок битир адамдарды ал ичинде ашатып сөктү. Милиция акыркы ирет эскерткен күндөн тартып кетмейдин убарасын көрдү. Бирок кантип, кай кире менен кетмек? Колуна пулду ким түкүрөт? Же сокур тыйыны болсо колунда. Ушу мусапыр кейпи этине тызылдата туз себет. Элдин кабак каш болсо маалим ага. Кимдин ким экендиги кызыктырбаган заман. Акыры бу кишинин оюна бир апыз иш келди. Түшүнө байкуш энеси кирген. Ал бүгүнкү түшүндө арбак кейпинде экен. О дүйнөдө жүрүптүр жарыктык. Жанагы аңыз ой да ошондон улам келдиби? 7 жылдан бери камакта жаткан уулунун амандыгын тилеп, ушу бүгүн да жол чубактап жүргөн энесин о дүйнөгө узатып, жок жерден берип, элден кайыр садага сурамак болду. Көпчүлүктүн айыбы жерине тийгенди билет бу. Чоң эле неме жигерин эзип, намыска түкүрүп, буркурап ыйласа, кай пенде чыдап турмак? Пенде боору темир эмес го акыры. Анын будан өтөр алты заман амалы калбады. «Айланайын эл, кагылайын эл, энемен айрылдым, жалгызымдан айрылдым, башыма караң күн түштү». Вокзалды түп көтөрө өкүрүп берди. «Ой, эсил кайран энем, ой, көрөр күнүм эмне болот? Ошентип жаманыңдан топурак буйрубай калабы? Ой, кайран энем, армандуу энем, ушундан көрө кара башымды жеп калсамчы». Куудум энеси азыр үзүлгөндөй боздоду. «Садагың болоюн, эл, ырайым эткиле, энеме жетчү тыйыныңарды аябагыла, аябагыла, соопчулукка аябагыла, ой, эл». Ал көзүн көнөктөтүп өңгүрөй берди. Жоон эл ууруну тегеректеди. Бу мурдагы чоң ууру эле. Эл оозу күбүр шыбырга толду.. Астыртан билдирбей Дуудууга кулак жапырат. А, байкуш ай, кара жан, кара жанын жейт, ишенбегиле аферистке. Ой, бечара, ай, бечара. Ой, тыйынга энесин сатып ыйлап турганын көр. Кейип эле айтып турбайбы, бул алкаш энеден айлансын. А эне барбы бул алкашта? Ой, кудайдан кутту күн ошол жерден көрөм. Арака таппай турат да кызталак. Атасынын башы оңой оокаттын кулу да. Энеси өтсө өткөндүр байкуштун. Чопчоң эле киши экен, акча пакчасын уурдатып жиберген чыгар. Кантип эле ушунча кишини алдасын, тобо. Кудай бар, ыманына чычпас. Э, ыман айлансынбы будан? Аферист да аферист. Эл оозундагы сөзгө карабай, ыйы тирик чыгат анын. Ырайым кылгыла. Энесинен ажыраган уулдун үнү дале жалбарыңкы чыгат. Эпичке колу капкактай алаканына пул түшөт деп арам үмүткө ысыйт. Соопчулукка элден үргүлүп кет, ыйман бар экен, пейили таарыбады. Армандуу уулдун тер жыттанган эски тумагына шыңгырап тыйын, шуудурап кагаз пул түштү. Ыйлаба, балам, кайрат кыл, артын берсин деген кары кемпирдин үнүн укканда каш маңдайын жалтак карады. Бет алдында Азиз кемпир капчык аңтарып туруптур. Капыя акыркы бир сомун карматкан Азиз кемпирдин көзүнөн ирмелбей кулаган жашты байкады. Өмүрүндө биринчи жолу дүйнөнүн ыратын көрбөгөн Азиз кемпирдин көздөрүнөн кулаган жашты көрдү. Кемпир армандуу уулду аяды. Эне жоготуу кишиге оңойбу? Тер жыттанган тумагы пулга толгондо ууру элден бөлүнүп, вокзалга жакын жердеги кара бакка келди. Бул жалгандагы жеткен пас ишине жини кайнады. Мындан көрө уурулук кылып жан багуу өйдө эле ага. Арык колу мыкчый кармаган пулду жыттап, ызасына чыдабай тишин кычыратты. Не себептен ыйлаган жүйөсүн билбей, энесин эстедиби, а балким Азиз кемпирдин көзүндөгү жашты аядыбы? Бул өзүнө табышмак эле. Мамындай пастык уят иш болду атыккан ууруга. Ошондонбу, уурулук ары козголду. Ушундан көрө туулбай калсам эмне? Туулбай жа десе, өзүн өзү жек көрдү. Ыйлаганды да унуткан экен. Көргөндөр көчүгү менен күлчүдөй, адамдай эмес, айбандай ыйлады. Ушунча тагдырын, жайдак өткөн турмушун сөгүп ыйлады. Ушул күнгө чейин турмушун энеден сөгүп көрбөгөн жан эле бу. Колундагы бырышкан акчаны мурду айрылгыча жыттады. Акча кудум энесиндей жыттанды. Кургап калган эриндер көптөн бери өзөк жалгабагандан жарылып чыккан. Түкүрүгү да кургак, оозу өлдөшпөй, какырыгы тамагынан кырылды. Эмнегедир ушу байыт анын адамдай тамак жегиси, анан да үч ыстыккан гана арак ичкиси келди. Түрмөдө арак да мама түшүнө кирчү. Бурган шаркан дайрадай агылчу. Өзү да ушул күнгө жетер маалды күтпөдү беле? Биринчи ыстыканды түрмөдөгү ашыналарынын ден соолугу үчүн ичкиси келди. Ага себеп бар экен. Кара бакка жакын жердеги ресторанга кирип, өзөк жалгады. Камактагы адатка алдырып, алдына келген тамакты абу дебей жалап салды. Үч эмес, беш ыстыккан аракты түбүнө дейре чыккады. 7 жыл бою сагынган экен аракты. Айда жыргады бейм. Ал арактан жай турмуштун наркын сезди. Негедир эркиндик деген сөз бул зекке арактай жыттанды. Ресторандан чыгаар менен колунда калган пулун эсептеди. Кара суунун жарым жолуна жеткидей теңге калыптыр. Эмнеси болсо да ошого ылайык билет алып, поездге отурду. Орто жолдо калса да, андан ары жөө кетет. Жол жарымын өтүп, Кара сууга 30 чакырымдай калганда кичинекей бекеттен билет текшерип, түшүрүп салды аны. Басар жолдун буягы итиме теңби, жөө жүрсө саргайыр элеш Кара сууга кирип барат. Ушуга топук кылды ал. Ашып барса 6 сааттык жол жатат. Түн ортолоп саарга чейин канча убакыт бар? Буга чейин ит апкан жол басып, жолду катар эки үч айылды аралады. Кар күчөп, жөө туман жерге жатты. Бүгүнгө жума, аптанын бешинчи күнү. Бара бара иттердин үргөнү даана эшитиле баштады. Бул кишини уурулук көп нерсеге үйрөткөн. Ал эми уурулук турмуштун күнү курусун, колу кыска, алды туюк, арты жар. Эчен сынуу мени мээлейт, кыжаалат кылат. Мына эми бейтааныш айыл кашында. Октотектен өчпөй калган чырак жарыгы туман арасынан үрүл бүрүл көрүнүп, айыл уйку ортосунда жымжырт. Мындайды уурумаал деп коет булар. Каалаганыңды ал да, төрт тарабың кыбыла, баш ооган жака кете бер. Эл эмнени байкамак? Айылга жакындаган сайын мурдуна түтүн жыты келбеди. Демек, эл суй жыгылган уйкуда. Уурулар муну ушундай болжойт. Коломто оту эбак өчкөн. Айылга жакындаган сайын бутун карга ныгыра баспай, кадамын жеңил шилтейт. Бирөө жарымдын кадик көзүнө түшүп калуудан чочулады. Ит адаты иттигине алдырат экен. Ушу тушта колдон жетелеген бир күч аны айыл этегиндеги алейне үйгө азгырды. Ичкери кирип, колуна тийген оокатты көтөрө чыгып кеткиси келди. Бир шайтаны: «Өлүп баратасыңбы, чыда эми, жолдон калбай кете бер», – деп сөз берсе, өзөктөгү өрт шайтаны теңирден тескери жолго салат. «Баягы миңдин бири да, эмнеден коркосуң, суу жүрөк», – деп апселеге алат. Бу киши экинчи шайтандын кебине качырды. «Үйгө кирип, кара курсакка жук болор оокат алып, акырын жолуман калбай кете берем», – деп ийлейт өзүн. Баягынын бири да деген кыязда айыл этегиндеги үйдүн эшигине кантип жеткенин паамга илбеди. Демин ичке сыдырып, акырын эшиктин муздак темирин кармады да, өзүнө карай тартты. Каалга аста ачылып, адам башы батарлык жерден муздак жел ууру менен кошо ичкери жойлоду. Эшиктин кычыраган үнү копол чыгып, уурунун этин өгөдөй тырмап ийди. Жүрөгү козголуп, болк этти. Так ошондон тартып муштумдай жүрөгү дүрсүл сого баштаганын астыртан сезди. Көрдөй караңгы үйдүн астанасына алды менен сол бутун таштады. Мунусу жамандык сол буттан ары кетсин деген ырымы. Үй ичи капкараңгы, ың жыңсыз. Ага бул үйдө жан адам жоктой сезилди. Бирок үйдүн ичинен жылуу тап бетке урду. Бирөө жарым бар чамамда. Ал ушундай болжоду. Акырын далистен өтүп, оозку бөлмөгө баш багып, напасын тереңге тартты. Шырп эткен үн билинбейт. Болгону өзүнүн гана көкүрөк тушу дүк дүк этет. Буту оозку бөлмөнү дадил басканда, көзүнө тээ караңгы бурчтан карышкырдын көзүндөй жанган жарык жылт этти. Көрдү да, далысын артка тартып, далдайып туруп калды. Ал 2 мүнөттө мээси миң ойду болжоп ийди. Бүткөн боюна муз салгандай титиреди. Көзүнө бурчтагы темир мештин ачык оозунан табы өчүп бараткан бармактай чок көрүнгөн. Ошо чоктон, карышкырдын көзүндөй чоктон коркту. Бу туюм баденин аралады. Мурдуна көмүрдүн иси урду. Ал гана эмес, бу үй заара жыттанып турган. Көңүлү тарам тарам туш тушка тарады. Болду болбоду бирөө жарым бар деди периштеси ага. Мурдуна заара жыты ан сайын бурр этти. Жаман ою: «Бу жерде түнкүсүн эшикке чыккандан корккон бирөө жашайт го», – деди. Ал таманын ныгыра коюп, дагы жарым кадам ары жылды. Колуна урунган буюмдарды сыйпалап, көөдөй караңгыда оңдуу ажырата албады. Терезеден жарык түшпөй, сырттагы калың туман айнекке кара парда тарткан шекилдүү. Тамакты эстесе, шилекей оозуна чогулат. Көзгө сайса көрүнгүс бу чылк караңгыда каерден тамакты тапмак? Эс эсин айырып биле албай, көп убараланды, ташпишке түштү. Бакат эки оюнун бири тамак. Ошо тамак жыты таноолорун барып айтты. Ит жесинен жыт искеди. Болгону мурдуна заара жыты гана келет. Ушул байыт анын далысы бир балени сезгендей чымырады. Коркунучту ал арты менен сезди. Бирөө бычак менен артынан бышып алчудай. Далысынан тараган калтырак заматта бутунун учуна жетти. Ал дагы жарым кадам алдыга батынды. Көзүнө береги бөлмөдөн үлбүр түшкөн кыйшык жарык ийнедей көрүндү. Бутун шып тартты. Желкесин артка имере берейин дегенде, үлбүл жарык түшкөн бөлмөдөн адамдын киргил үнү үзүл кесил чыкты. Бул үндөн жүрөгү ыргып түшчүдөй опколжуду. Азат боюн бийлеген коркунуч аны аш билектен алып, дубалга такады. Жүрөгү алка шалка ургулап, кудум сааттай угулду. Көзү караңгыда фонарь атты. Корккону бөлмөдөгү жарык лап жанып бербесе, анда колго түшкөнү ошол. Бир мүнөткө дубалга дубал болуп катыды. Кулагы киргил үндү дагы эшитти. «Түш көрүп атат», – кадик санады ал. Ичкеридеги үн кулагына таш тамгадай басылды. Бул үн ички бөлмөдө жаткан кемпирдин үнүнө караганда картаң кемпирдики экендигин жазбай айырды. Жалгыз кемпирдин үйүнө бейубак чакырылган коноктой келгенин билди. Бир чети Жанатан үшүн козгоп, бу баденин муздатып чыккан камгалт оюн «Болгону бир куу баш кемпир тура» деген сөзгө алаксытты. Кемпир да кишиби? Айнекей кармаса, түбү деген түкүрүк буга. Жаза басып көрүнүп калса, бу кишинин баа дегенчелик чымындай жаны мүрт үзүлөт. Ушуга да ойлончу ишпи? Билгендей эле кирген экен бул үйгө. Ири алды көз ачыктык кылыптыр. Эми үй ээсинен бетер өзүн беймарал сезе баштады. Үйдү чекеден аста аста аңтарып, курсагына жук болоор оокат издеди. Оболу курсак маселеси чечилсе, калганын көрө жатар. «Кексе кемпирдин кайсы каткан дүйнөсү бар?» – деди ал. Жыгач болду кычырата басып, кемпир жаткан бөлмөгө чукул келди. Эки каршы ачылган эшиктин оозунан ичкериге көз таштады. Бөлмөнүн ортосундагы үстөлдүн үстүндө үлбүл жанган май чырак ымырт күйүп, чырак билиги түбүнө жакын калган. Кемпир чын эле ал ойлогондой картаң кемпир ушу бөлмөдөгү керебетте жаткан. Анын тактадай денеси, муштумдай башы, сөөл жалагандай жак эти шылынган, үлбүл жарыктан түшкөн көлөкөсү дубалга жармашат. Оозунун билинер билинбес кыбыры дубалдан байкалат. Үйдүн ичиндеги заара жыты да ушу бөлмөдөн келгенин айырбай билди. Бу жыт көңүлүн кайт кылды. Бейтап кемпирдин кирпиктери ылдый жабышса да, эриндери бүлкүлдөп, түшүндө же өңүндө сүйлөп жатканы билинбейт. Ууру эки карыштай ачылган эшиктен көз салып турганда, кемпир бирдемкелерди сүйлөп ийди. Напасы кысылып, үнү ыпчам чыгат. Муну эки үч кадам көздөн далда турган жерден байкады. Кемпир өзү менен өзү сүйлөштү. «Кудайдын күнү мага түшкөн экен». Кемпир эриндерин бүлкүлдөтүп: «Өзүң бердиң, өзүң аласың жанды, Жаратканым. Сенден качып болуппуз. Жараткан пендеңдин жаны сеники. Тооба дейли. Мунусуна шүгүр, шунусуна кайыл, жаным. Азбы, көппү, эл катары, көп катары жашадык, баарын көрдүк. Ал өзүңө маалим. Пендеңдин аз айып, көп күнөөсүн өзүң кечир, Жараткан». Кемпир катуу окшуп алды: «Кечир». Кемпирдин муңайым үнүнө бир паска кулак түрүп турган жеринде селейди: «Жанымды алсаң деле капалыгым жок. Өлүм ак, акыры сеники, сеники». Кемпирдин сөзү кайрадан уланды: «О дүйнө жылып берсем, кудайга шүгүр, даярдыгым бар. 4 метр ак полотной, алты баш атырсамын». Кемпирдин жөтөлү гүрс гүрс чыкты. «Сандыкта ак полотнойго сөөгүмдү таза жууп берсе болду». Кемпир азга унчукпай калды: «Жаны жаннаты болгур чалым түшүмө кириптир. Качан келесиң дейт байкуш». Кыңылдаган паас үн жиптей созулду. Кемпир келесоодой күлгөнсүдү: «Барам мен да дедим. Шаардан көкүрөк күчүгүм Алмакан келсе, Алмаканымды акыркы жолу көрүп алсам, менде арман жок. Мен да жүрүп берем, чал дедим. Байкуш чалым». Кемпирдин үнү басмырт угулду: «Алмакандын бирөөдөн төрөп алганын айтпадым. А дүйнөдөгү адамды безада кылгым келбеди. Алмакан келсе эле болду. Балаң түшкүр элден уялып шаардан келбейт. Энесин көрүп койсом эмне бир жолу. Акыры мен туугам го, эмне болмок эле? Эмчегимин сүтү ак, элден уялып уятты жашырмак белең, а балам? Уят деген каптагы ийне, бир күн болбосо бир күнү тешип чыгат». Кемпир буулугуп, өпкөсүн үзүп үзүп ыйлады. Тактадай катыган денеси кыймылдабай, бет териси титиреп ыйлады. Бул сөздөр уурунун муз жүрөгүнө чок ыргытты. Буга даай албай эзилип кетти. Энелердин ыйы ушунчалык армандуу угулаарын ал укпаптыр. Балким, өз энеси да ушул кемпирдей ыйлайт чыгаар. «Алмаканымды көрбөсөм да, ыйын кулагыма жеткире көр, Жараткан». Кемпир кыңылдады: «Ыйын уксам, тынч жатармын мен да. Бир жумадан бери тамагым кургайт эле кургайт. Ай, Батма, Батма, ай!» – деп ал бирөөнү чакыргандай үн катты. «Кудай жалгагыр, бир тамчы суу берип кой, ичим өрттөнүп баратат, өрттөнүп». Ал үйдө кемпирден башка жан адам жок билет задисинде. Кемпирдин сөзүнө жаны эзилди, ага суу бергиси келди. Ушул тушта үйгө кимдир бирөөнүн кирип келатканы угулду. Кулагы шактей түштү. Эмне кылаарын билбей алдастап, кемпир жаткан бөлмөнүн эшигинин артына кыпчылды. Жүрөгү лак лак согуп, иреңи кубарды. Калтырак баскан колдору түрмөдөн жасап алган кнопкалуу бычакка жармашты. Бир бале болсо, бычагын малып алууга кам урду. Үйгө кирген адамдын добушу даана эшитилди. Дализдеги жарык күйүп, ичкери кирди. Ыкшый жөтөлгөнүнө караганда, бул аял экен. Аял ич көйнөкчөн, үстүнө норкалуу чапанды желбегей жамынып, эркектин өтүгүн коңултак кийип алган. Өтүктөн өйдө балтырлары баскан сайын дализден түшкөн жарыкка чагылат. «Эжекей», – деп аял ичиркенип алды. Бул кемпирдин келини эле. «Эшикти жапкандай эле болдум эле, тоба, бирөө атайлап ачканбы?» Аял ушинтип сүйлөнө, ууру жашынган эшиктин жанынан өттү. Беркинин эси дарты байкап калбаса экен деген бушайманчылык. Уурунун мурдуна атырдын, аялдын жагымдуу жыты келди. Аялдын жытынан улам коркпой калды, а көрө денеси кызып, тамырына кан жүгүрдү. Бул келин өңдүү, бою башы чырайлуу, айча бел, сымбаты сүйкүм көрүндү. Бир өрүм олоң чачы май куйрукка түшкөн, денеси чытырап турат, аппак ич көйнөгүнөн көкүрөк тиреген төшү билинер билинбес баш багып, ак мамагы көз таңган караңгыда эркектин көз кумарын жандырып, көңүлүн агартты. «Мындай аял менен бир күн жатып, эртеси өлүп берсем мейли го», – деди от болгон көзү. Ал бейкам турмуштагы көп нерсенин жытын унуткан экен. 7 жыл бою арактын, акчанын, анан мобундай денеси чытыраган аялдын. Аны ушу азыр парз кылды. Кемпир баятан бери уда уда бул сөздү кайталап атты: «Суу, суу, суу бергиле, өрттөнүп баратам». Аял кемпирдин жанына басып келип, төшөктү өйдө көтөрдү. «Өф, дагы булгадыңбы?» – деди ал мурдун чүйрүп. «Жытын». Кемпир аялдын сөзүнө карабай, дембе дем кайталайт: «Суу, суу, суу, суу бергиле, өрттөнүп баратам». «Суу жок, жат, бас жагыңды», – обдулду аял. «Суу берсе, заара ушаткандан башканы билбейсиң, пусурманым. Жок, суу жок». «Суу, суу, өрттөнүп баратам». «Эртеден бери бир кудук суу ичтиң, болду, жетишет», – деди аял. «Жетишет». «Бүгүн кайсы күн?» Кемпир аялдын сөзүн эшитпей, башканы сурады. «Кайсы күндө жашап жатабыз өзүбүз? Кайсы күн? Кайсы эле? Жума күн бүгүн, жума», – аял демите жооп берди. Бул сөз анын сымбатына жарашпагандай көрүндү ууруга. «Жума?» – деди кемпир каңыр уккандай суроолуу унчукту. «Жумабы? Бул күнү жан бергендер бейишке барат, укканым бар. Алсаң, бүгүн ал, жараткан, бүгүн. Ой, жөн жат, жөлүбөй». «Суу», – деди кемпир, жалбарыңкы айтты бул сөздү. «Суу». «Жөлүбө, күндө сенин сасык заараңды жууп отурганга чоло жок. Ызатың менен бол, жат, сүйлөбөй жат, жөн». Аял басым кое кесе сүйлөп, алаканын тарс жапты. «Жат». Аял кыскарып бараткан чырактын белегин узартканы эңкейгенде, далдада турган ууруга келиндин эки шиңгил жүзүмдөй салбыраган көкүрөгү жалт көрүндү. Каап, пайты келип ушу келин башка жерде жолукса, муну колдон чыгармак эмес ууру. Мындай ширин аялга кай эркек кызыкпайт? Ал «Кудай аялды эркекке эрмек жараткан» деп көп айтаар эле. Ошо сөзүн эстеди азыр да. Аялдын кереметин кара, баскан сайын май куйругу көз кычуусуна тийип, ышкыны ырбайт. Уурунун көзү чырактай жанып, көмөкөйүнө шилекейи сызгырылды. Азыр ага койсо, «Жүрөгүмдү чабайын, жаным», – деп далдадан баа чыгып, ир алды балтырына жыгылгысы да бар. Дүүлүккөн денеси түрдүү ойго тушкулат. «Суу, суу», – деп кемпир шыпшынды. «Суу». «Ай, ушунуку өттү», – деп аялдын жини кармады. «Өлсө өлүгүн артпай жөнөлбөйбү?» Аял берки бөлмөдөгү чакадан кружкеге суу алып келип, кемпирдин оозуна такады. «Ме, ич», – деп демитти ал. «Кара жаныңа, ичтейм, ушундан эле жаның аман калса». Кемпир аптыга аптыга ууртады сууну. «Ич, кара жаныңа, ич, ич». Аял кемпирге итиркейи келе сүйлөдү. Иштеп жатам. Сырткы эшик ушул тушта дагы карс эте ачылды. Бул сапар эшикти аял эмес, эркек ачканын Кадик сезди. Баягы дүйлүккөн сезими суу сепкендей дуу өчтү. Эшиктин артына бекем баш катып, түрмөдөн жасаган кнопкалуу бычагына колу эптеше түштү. Эшик ачылганын эшиткен аял күрүшкедеги сууну далда тарапка чачып ийди эле, анысы тешиктен шыкалап аткан уурунун бетине жабылды. Ал аз жерден бакырып ие жаздады. «Эй, Батма, Батма!» деп эркектин үнү далистен угулду. «Эмне кылып атасың деги, а? Сага канча айтам, иттин катыны, суу бербе деп. Тезеги катса катсын, тим кой». «Бергеним жок», деп аял күйөөсүнө калп айтты. «Башын оңдодум, өйдөрөөк кылбасам болбойт». Узун бойлуу, мурутчан, суур тебетей, гүлгөмөчтөй болгон кең көөдөн кара киши үстүнө гүл түйгөн тон жамынып кирди. Жаза басып тиреше кетсе, ууру бир муштумга татыбай калчудай. Эшиктин жанынан өттү. Андан тамекинин накырсык жыты урду. «Эй, апа, апа, апа дейм», деди эркек кардыккан жоон үнүн жасап. «Уккандан калганбы? Угуп жатасыңбы өзү же жокпу? Эй, кемпир!» Бир аз суу уртап алган кемпир суу дебей калды. Уулунун сөзүн укпагандай ойду тоону жөөлүп кирди. «Пөфи!» деп эркек оозун чормойтtu. «Чычып салганбы? Э, бир башкача жыт келет да». «Ошондой го», деди аял мурдун чүйрүп. «Эртең тазалайбыз эми». «Эй, кемпир, кемпир, эй, угуп жатасыңбы?» Эркек оозун кемпирдин кулагына такады. «Угуп жатасыңбы, а? Заара кылган аз келгенсип, эми бапылаган экенсиң да. Муну көр, алса албайбы?» Эркектин кудайга жини келди. 72-ге эми чыгыптыр. 6 айдан бери түзүк күн көргөн жок. Заарасын тазала, погун тазала, жүдөтүп бүттү. Кемпир таптакыр башка сөздү жөөлөдү. «Алла Тааланын амири колдосо болду. Ишенгеним сен, жараткан. Башкадан калса да, сенден калбайт ишенич. Адам жаны менен бирге», а деп кемпир шыпшынды. «Сөөгүмдү жерге таза берсе болду, жер таза кабыл алса болду. 4 метр ак болотной, алты баш атыр самын». «Төө десе бээ дейт да», деп эркек киши бурк этти. «Мунун өлчү түрү жок. Өл, өл, өл деген сайын тирилет». «Кой, антпе, угуп калса», деди аял акырын. «Таарынат». «Укса уксун, эмне, 6 айдан бери ушу менен алекпиз», бак бак сүйлөдү эркек ит атайы тутулуп. «Канча пул расход болдум, канча пул кетти, а? Доктурдан доктурга сүйрөдүм, жетишет да». Көзүнөн чаар чымын учуп, каршы терши басты эркек. «Мына Бактыяр дагы Фрунзеден күндө келинчек алып келем деп звонить этет. Э, кое тур, энең бир жаңсыл болсун деп ушу күнгө келдим. Келин ушу сасыган үйгө киреби? Ада ушуга жараша иш кылам деп күткөнү күткөн». Кемпир кайрадан жөөлүп кирди. «Алмакан, мен өлсөм ыйлайсыңбы, айланайын? Энем өлдү деп, а, кызым?» «Ий, ушу», деп эркектин сиркеси суу көтөрбөй кетти. «Ыйлайт, ыйлайт, жанагы атасы жок арам сийдик уулу экөөлөп ыйлайт. Э, кудай билет, сен өлсөң келеби жалап, аягы суюк». «Кой эми, бөөдө адыраңдабай, жүр жаталы», деп тыймыш этти аялы. «Үйгө баралы, жүр, чык, уктап кетти окшойт». Эркек ич көйнөкчөн аялын айча белден алып, алкымдан жыттап ийди. «Кыйналган эле сен, байкуш, заарасын жууп, погун жууп». Аялдын белин сыга кучактаган эркектин бул түрүн көргөндө, ууру тим эле аялын кучактатып жибергендей кызганып кетти. Бул көрүнүш ууруну кайрадан дүйлүктүрдү. Жан алы калбаган эркек дал алкымдан жыттагылайт. «Жаным», деп эркек жалбыруду, «жүр, жаталы». «Сен барып тур, төшөктү жылытып», деп аял назданды. «Бар, мен артыңдан барам». Аял күйөөсүнүн кучагынан чыгып, кемпирди дагы бир жолу жылуураак кымтылады. Эңкейип төшөгүн түздөдү. Ууру кайрадан аялдын апакай эки шинкил жүзүмдөй төшүн көрдү. Кайрадан шилекейин ичине жалады. Аял уурунун жанынан өттү. «Батма, чык эми, алдын эртең тазалайсың», деген эркектин үнү далистен чыкты. «Бол». «Баратам, мына азыр». Аял сыртка чыгып баратып: «Сен төшөктү жылыта бер, мен баратам», деди. Ал далистеги жарыкты өчүрүп, Эшикти тарс эттире катуу жапты. Кайрадан үй ичинде караңгы парда тартылды. Баятан бери көкүрөгүнө үйүлгөн демди сыртына чыгарып, жеңилдей түштү ал. Ага эми каерде эмне жатканы белгилүү. Акырын басып келип, берки бөлмөдөгү жабандан нанды алат. Бурдап бурдап жейин дегенде, тиши жаңгак тиштегендей өтпөдү нанга. Нан кычырап, көк жыттанды. Батыраак эле курсагын тойгузуп чыгып кетүүнүн ниетинде турган бул адамдын ичтейин айлантты. Чын эле жабан бошпу? Кемпирдин тили кайрадан күрмөөгө келип, баягысын жаттаган сөздөй кайталады: «Суу, суу, өрттөнүп баратам». Кемпирге суу бергиси келбеди уурунун. Кайта кайта «Суу, суу, өрттөнүп баратам, суу» дей берди кемпир. Үнү мурдагыга караганда пас, шыбырап чыкты. Адамга оңою менен боору ачыбаган мерез жүрөк ууру бул сапар актык деми азгынчаак калган кемпирге ылый тартты, аяды. Кружкеге суу сузуп, кемпирдин оозуна жакындатты. Кемпирдин оозу кыймылдабай койду. «Суу ичиңиз», – деди ал. «Суу». Кемпир унчукпады. Колун кемпирдин аңырайып ачылган оозуна такады. Ысык желди колду сезбеди. Көздөрү жылт этип, кургап калган эриндери акырын үн чыгарды: «Бүгүн жума, алсаң, бүгүн ал, жума». Кемпир араң жан жатса да, эмнегедир буту менен керилип, тырышып калган тамырын жазгандай бир силкетип алды. Арык колу уурунун суу берип жаткан оң колунан шып кармады. Кармаганда да кычкачтай бекем кармады. Ууру бакырып жибере жаздады. «Келдиңби, жаратканым?» Кемпир пас үн катты. «Ушу күндү күттүм эле, жуманы күттүм эле. Жаным сеники, ал». Кемпирдин колу катуу тырышты. «Ал!» Ууру үнүнүн барынча бакырып жиберди. Анан колун бекем кармаган кемпирдин карышкан колдору жазылып, муштумдай башы сол тарапка акырын кыйшайды. Ал акыркы сөзүн айтууга үлгүрдү. Бул сөзү тирээк угулду: «Сөөгүмдү таза жуугула, жерге таза барайын».